Жогорку Евразия экономикалык кеңештин 27 майда Бишкекте пландалган жыйыны видео конференция форматында өткөнү калды. Бул тууралуу 20 майда министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошов журналисттерге айтты. Ал Евразия экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттердин президенттерин жолугушуусу эмне себептен онлайн форматта өтөт деп чечилгенине түшүндүрмө берген жок. 19 майда Евразия экономикалык комиссиясынын коллегиясынын төрагасы Михаил Мясникович Беларусьтун Белта мамлекет агенттигине саммиттин күн тартибинде 14 маселе бар экенин айткан. 2021 жылы Евразиялык экономикалык жогорку кеңеште Казакстан төрагалык кылып, анын жыйынтыктоочу жыйыны онлайн өткөн. Кеңешке төрагалык кылууну былтыр декабрь айында Кыргызстан өткөрүп алган, Беларусь, Казакстан, Орусия 2010 жылы бажы биримдиги катары түзгөн, ЕЭПке Кыргызстан менен Армения 2015 жылы кошулган. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев 26 майда Кыргызстанга расмий сапар менен келет. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, алдыдагы визия талкагында Садыр Жапаров менен эки тараптуу сүйлөшүүлөр болот. Өлкө лидерлери тар жана кеңири курамда эки тараптуу жана көп тараптуу форматтагы кызматташтыктын актуалдуу маселелерин ошондой эле натыйжалуу өз ара аракеттенүүнү жолго коюуну жана өнүктүрүүнүн келечегин талкуулашат. Мындан тышкары эки тараптуу мүнөздөгү бир катар документ кол коюлат. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу бизнес өнүктүрүү жана инвестиция боюнча кеңештин базасында министрлер кабинетинин алдындагы инвестициялык кеңеш түзүлдү. Тиешелүү чечимге министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койду. Бул тууралуу министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдирди. Мындай чечим бизнести өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттарды камсыз кылуу, инвестициялык климатты жакшыртуу, ишкердик субъекттеринин ишмердүүлүгүн коргоо жана колдоо механизмдерин ошондой эле мамлекеттик жеке өнөктөштүк өнүктүрүүдө кызыктар тараптардын ишин координациялоо максатында кабыл алынды. Белгилей кетсек, министрлер кабинетинин алдындагы инвестициялык кеңеш мамлекет менен бизнес коомчулуктун ортосунда натыйжалуу диалогду камсыз кылуу максатында түзүлгөн консультациялык кеңеш берүүчү орган болуп саналат. Кыргыз Республикасынын эл артисти белгилүү алып баруучу жана диктор Бактыбек Мамытов көз жумду. Кабарды жакындары тастыктады. Алардын айтымында алып баруучу көптөн бери ооруп жүргөн. Бактыбек Мамытов 1950 жылы 3 мартта Чүй облусунун Ысык Ата районуна караштуу Алмалуу айылында туулган. Ал теле жана радионун босогосун 21 жашында аттап, ошондон баштап чыгармачылык менен алектенип келген. Мамытов көп жыл КТРКда арноо концертин алып барган эл артисти даңк медалынын ээси. Бишкек шаарында 20 майда түнкү саат 00:40 чамасында автокран менен жеңил унаа кагышты. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматынан билдирди. Билдирүүгө ылайык 25 жаштагы айдоочу Масалиев көчөсү менен чыгыш тарапты көздөй автокранды айдап бара жатып, Тыналиев көчөсүнөн солго бурулуп жатып, карама-каршы багытта келе жаткан 24 жаштагы айдоочунун башкаруусундагы BMW 530 үлгүсүндөгү унаа менен сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен BMW 530 унаасындагы 2 жаран жабыркап ооруканага жеткирилген учурда эки унаа тең айып короо жайына убактылуу токтотулду. Тийиштүү экспертизалар дайындалып, тергөө амалдары жүрүүдө. Ошто пара талап кылган шаардык ички иштер башкармалыгынын ыкчам кызматкери кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда анын 1500 доллар акча талап кылганы аныкталган. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү бөлүмүнүн ыкчам кызматкери милициянын майору 18 майда Карасуу районунда көрсөтүлгөн сумманын 20 000 сомун алып жаткан жеринен колго түшүрүлгөн деп айтылат маалыматта. Учурда тергөө амалдары уланууда. Нарын облусунун Жумгал райондук сотунун судьясы жана райондук прокурордун орун басары 50 000 сом пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы билдирди. Билдирүүгө ылайык, Жумгал районунун судьясы райондун прокурорунун орун басары менен биргелешип ХД аттуу жарандан ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу жана коротуу беренеси менен айыпталганын, анын жакын тууганына карата сотто ишти кыскартуу жөнүндө чечим кабыл алуу үчүн 50 000 сом өлчөмүндөгү пара талап кылышкан. Учурда прокурордун орун басары убактылуу кармоо жайына киргизилди.
Июнь окуясы боюнча мурдагы 3 атка минерге айып тагылды. Маалыматтарга караганда тергөө тобу УКМКнын мурдагы төрагасы Кеңешбек Дүйшөбаев, мурдагы коргоо министри Исмаил Исаков, саясатчы Бектур Асановтун башкоргоо чарасы аныкталды. Аларга өлкөдөн чыкпоо тууралуу жазуу түрүндөгү башкоргоо чарасы тандалган. Кеңешбек Дүйшөбаев маалыматты тастыктап, Кылмыш жаза кодексинин 337 беренеси кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу боюнча айыпталганын билдирди. Президент Садыр Жапаров 2021 жылдын апрелинде июнь окуясындагы материалдарды иликтөөнү улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетке тапшырган. Иштин алкагында президент Садыр Жапаров УКМКнын жетекчиси Камчыбек Ташиев да башкы прокуратурага сурак берип чыккан. Ошондой эле убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү да суракка алынган. 2010 жылдын июнь айында Ош жана Жалал Абад облустарында улуттар аралык кагылышуу чыгып 400'dön ашуун адам курман болгон. Саламаттыкты сактоо министринин кеңешчиси Мерим Тилекова бир айга үй камагына алынды. Каракол шаардык сотунун 19 майда кабыл алынган бул тууралуу токтомуна карата Ысык Көл облустук сотуна апелляциялык арыз берилгенин башкы прокуратуранын басма сөз катчысы Сирожидин Камалдинов билдирди. Тилекова Кылмыш жаза кодексинин 343 беренесинин негизинде кармалганын 17 майда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы ырастаган жана ага карата тергөө жүрүп жатканын билдирген. 12 майда жети өгүздө медайымдардын кесиптик майрамына карата кафеде иш чара өткөнүн мурда орун басарынын катчысы болуп иштеп кеткен Тилекованы УКМКнын кызматкерлери ошол жерден кармап кетүүгө аракет кылганын, ага карата күч колдонуу коркунучу болгонун министр Алымкадыр Бешанайлиев билдирген. 13 майда УКМК Ысык Көл облусунун саламаттык сактоо боюнча координатору 100 500 сом пара алып жаткан жеринен кармалганын жарыялаган министр ал акчаны медайымдар кафеге чогултканын билдирген. Аны уксаң бул коррупцияга аралашкан жер саткан деп эле айтып атат. Анан биз кап келип коп койду бул. Туура эмес деймби? Эки жолу приказ чыгарып барат. Ташкөмүр шаарында элдин нааразычылыгы эми Кызылжар шаарчасында болууда. Анткени өткөн жумада Шамалдысай шаарчасына дайындалган башчы Анаралы Орункулов эми бул шаарчага которулду. Бул элдин каршылыгын пайда кылып, аларды да минтип көчөгө чыгарды. Мындагылардын нааразы кылган жагдайын Орункуловтун мурдагы иштерине байланыштырышат. Анткени ушул эле себеп менен өткөн жумада Шамалдысай шаарчасынын тургундары да каршылыгын билдирип чогулган. Өзүн эле сыйлап алган башына биз кантип сыйлайбыз? Ал бийекке келип өзүнүн өлү батпаган бийекке келип кантип атат? Бизди кантип сыйлайт ал? Бүгүн сизге ишеним болбой атат. Берде мындай эл сизди мындай каалап атабыз деген эмес. Сизди мэриядан жөнөткөнүнөн себебинен андан кийинкиси Шамалсайдагы болгон ситуациядан улам элди ишеним болбой атыр да. Если Шамалсайга кой бостон ширкап келгенде анда биз билбей унчуп башыбыз мүмкүн. Ал жер Шамалсай эли өзү бул коррупцияга аралашкан жер саткан деп өзүңөрдүн интервью немеңерде көрсөтүп турат Шамалсайдын элин айтканы. Анан эле аны алып келип турган берип коюп койгонун билбейм. Пускай ИИМ-дон туруп проверса эми өзүнүн жаштардан барып өтүп келет конкурстан. Бул каршы чыккан жыйын 2 күндөн бери уланууда. Алар учурда кол топтоп жатканын, анын негизинде Ташкөмүр шаарынын мэрине кайрылуу жолдорун айтышты. Аймактык башкармалыктын алдына чогулган 50'дөй жашоочу менен Анаралы Орункулов да жолукту. Документтер аз мыйзам башка мурункудан шайлоодон кийин эле бөлүп-бөлүп ала турган нерсе жок. Экзаменде резервке туруп эле тесттен өтүп келсин мен ошол жерде аям айткан. Бир күн турбайм. Биз эч кандай мыйзамга каршы неме кылган жокпуз. Барып кирип кабинетин талкалаган жокпуз. Биз айыл өкмөттүн алдында эч кандай мыйзамга каршы неме жок, чогулуп кол топтоп атабыз. Биздин аркабызда неме приказ же эч кандай биздин аркабызда немелер жок. Биз ушу эл өзүнүн талабын көтөрүп чыкты. Азыр баардыгы 21 кылым, баардыгынын колунда телефон бар, кабардыгында интернет бар. Интернет айдыңдарында жана соцтук тармактарда жүрөт. Шамалсайда абал кандай болгон. Ошол абалды көрүп туруп, анан ошол абалды эске албай туруп ошону бизге жөнөткөн бизге таң калыштуу болуп атат да. Ташкөмүр шаарына караган бул аймактык башкармалыктын жетекчилик оруну бош болчу. Анткени мамлекеттик сынакка катышып, кадрдык резервке эч ким өтпөй жаткан. Азыркы келген башчынын эмеси Шамалсайдан биринчи шайланган, алга приказ чыккан биринчи. Пятница күн чыкса, 2 күндүн ичинде эле кайра эле бизге которуп атат да. Мындай болушу мүмкүн эмес да. Биздин негизги максатыбыз ошо жаштар менен иштеш ала турган, биз өзүбүз өзүбүздүн күчүбүз менен азыр көп нерсе кылып атабыз. Ынтымакты жаштарчы, жаштар менен иштеш ала турган адам керек болот да бизге азыр.
Бул мен чотто эл иштеш албай турган. 16 майда ротация жолу менен кызматка дайындалган Анаралы Орункулов жетекчиликтин буйругу менен келгенин айтты. Ал өзү муниципалдык кызматкер болгондуктан жетекчилик кандай чечим кабыл алса, ошого ынанарын билдирди. Эл үчүн иштей турган дымактуу ою бар экенин, инвестиция тартуу жаатында алгылыктуу пландары бардыгын да кошумчалады. Келди, биякта да уюштурушуп эме кылышты, келишти, элдин үнүн уктук, сүйлөштүк. Ынтымакташып эле сүйлөштүк. Булар талабын өздөрүнө жазып кайрылып эме кыла турган болду. Эми бизде жогору турган жетекчилер чечет. Булар элди уюштуруп биргелешип ынтымакташып атканы бул жакшы нерсе бир жактан. Бирок мына ошол нерселерди мыйзам түрүндө мыйзам чегинде аткарганга эл дагы жаштар дагы ошого акыл айтып үйрөткөнүбүз дурусураак да. Ташкөмүр шаарынын мэринин айтымында Орункуловду ал кызматка дайындоо мыйзам чегинде болгон. Ага Шамалды Сай шаарчасындагы тургундардын каршылыгынын да таасири бар. Эми азыр көнүмүш адат болуп калды. Көбүрөөк катыраак кыйкырган адамдык эле туура болуп калып атат. Бирок ошол убакта биз дагы мыйзам бар экенин унутпаш керек да. Орункулов Анаралы Шамал Сай аймактын башкармалыгы мыйзамдуу жол менен резервке туруп, резервке буйрук менен бекилип, анан резервден дайындалган. Ал жерде элдер каршы болгонуна байланыштуу биз комиссия түзгөнбүз. Комиссиянын чечимин күтпөй эле бизде ошол силерге эле интервью алганда да мен маалымат бергем. Кызылжар аймактык башкармалык бар ушундай Шамал Сайда эле. Ал жерде дагы вакант болуп турган. Себеп дегенде Кызылжар аймактык башкармалык 3 штат тең резервке конкурска эч ким өтпөй бош болуп турган ИИО болуп бирөөлөр кармап турганбыз биз ишти жылдырыш үчүн. Өткөн жума ротацияга ката алмашып ал макулдугун бергенине байланыштуу 16 майда 140-буйрук менен ротация жолу менен Кызылжар аймактык башкармалыкка дайындалган. Анан мына бүгүн маалымат келип атат, ал жерде дагы элдер чыкты, мына силер келдиңер. Эми бул жерде кандайдыр бир топ уюшуп алып жасап аткан деген да күмөн келип атат да. Кызылжар аймактык башкармалыгынын эли дагы кат менен кайрыла турган болсо, бизде конституцияда жазылган бийликтин ээси эл деп, элдин талабын, муктаждыктарын чечебиз деп биз дайындалганбыз. Алардын дагы кайрылуусун мыйзамдуу жол менен карайбыз, комиссия түзөбүз. Кошумчалай кетсек, Ташкөмүр шаарында кадр таңкыстыгы курч. Бүбүсара Орузалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Ташкөмүр шаары. Дүйнөлүк метеорологиялык уюмдун 2021 жылдын жыйынтыгы боюнча докладында климаттык катастрофа жакындап калганы даана көрсөтүлгөн. Бул тууралуу Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерреш билдирген. Дүйнөлүк энергетикалык система бузулду. Бул бизди климаттык кыйроого жакындатып жатат деген Гутерреш. Ал деңиз деңгээлинин көтөрүлүшү, океандагы температуранын жана кычкыл дуулуктун жогорулашы боюнча 2021 жылы катталган рекордтук көрсөткүчтөрдү белгиледи. Мындан улам Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы энергетика системасындагы өзгөрүүнү тездетүү чараларын сунуштаган. Ал планета үчүн зыяны жок шамал менен күндүн энергиясы жергиликтүү экенин эскерткен. Гутерреш мамлекеттерди күн менен шамал энергетикасы тармагындагы долбоорлорду эртерээк бекитүүгө үндөп, электр түйүндөрүн модернизациялап, отун ресурстардын казып алынышын колдоону токтотууга чакырган. Boeing компаниясынын Skyliner космостук кемеси Флорида штатындагы Канаверал тумшугунан Atlas V ракетасы менен эл аралык космос станциясына көтөрүлдү. Бортто болжол менен 360 кг жүк болгон. Бул аэрокосмостук гиганттын МКС менен ийгиликтүү туташтыруу үчүн жасаган 3-чү аракети. Биринчиси 2019 жылы ишке ашырылып, программалык камсыздоодогу мүчүлүштүктөрдөн улам ишке ашпай калган. Экинчиси өткөн жылдын август айында пландаштырылган, бирок техника көйгөйлөрдөн улам учурууга 3 саат калганда Starliner учуусу токтотулган. NASA Starlinerди астронавттарды космос станциясына ташыган экинчи унаа катары тастыктагысы келет. Бул ролду Илон Масктын SpaceX 2020 жылы Dragon капсуласын ийгиликтүү сыноо миссиясынан кийин ишке ашыруу көздөлүп жатат.